Улуттук филармонияда Раймалы менен Бегимай этно мюзиклы 5 күн көрүүчүлөргө коюлду. Анын жабылышына министрлер кабинетинин төрагасы катышты. Театралдык коюм көпчүлүктүн купулуна толуп, элдин суроосу менен 7-8 мартта дагы тартууланат. Этно мюзиклда 60 жаштагы Раймалы менен 18-деги Бегимайдын махабаты баяндалат. Чыгармадагы эки башкы каармандар үчүн эки курам даярдалган. Дастанчы Өмүрзак Кайыпов менен ырчы Турдукан Сарбанова аткарса, эмгек сиңирген артист Улан Качкыналиев менен 23 жаштагы Аруке Абдыкалыкова ойнойт. Улуу адамдын чыгармасын аткардын өзү түйшүктүү болбой жок, түйшүк жаратты. Акчолук чеберчиликти кичине жетишпеди. Анан акырындап көчүп бара сүйлөт демекчи. Ошо режиссердун жардамы менен ушул ролду аткарганга жетиштик. Кудай буйрса мына бүгүн уже канча жуунун акыркы күнү берип атабыз. Актер болбогондон кийин ырчыга өтө эле оор болот экен албетте. Бирок ошонун баарын жеңип чыктык да. Мунун баары режиссерлордун чеберчилиги деп эсептейм. Алар мага кандай коюшту? Мындай кылышың керек, мындай кылышың керек. Мен окшошпой аткан жерлеримди кайрадан оңдоп айтышты. Ар бир сөзүмдү, ар бир кыймылымды карашты да. Ошол үчүн бул жерде режиссерлордун чеберчилиги. Этно мюзикл залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Кылым карытар бир күн романынын негизинде театралдаштырылды. Ага Улуттук филармониянын 200гө жакын кызматкери катышты. Чыгарманы Камбаркан ансамблі менен Карамолдо Орозов атындагы оркестринин музыканттары коштоду. Бул жакта ырчылар, солисттер, музыканттар бар филармонияда. Ал эми актерлор жок. Актер болуш үчүн 4-5 жыл атайын адамдар окуйт да. Ошон үчүн биз 2-3 ай мурун кастинг бүткөндөн кийин биз тренингтерди баштадык. Биринчи, экинчи айда 1,5 ай биз жалаң гана көнүгүүлөр менен алыштык актердук чеберчилик боюнча. Андан кийин материалдын өзүнө кириштик деп айтсак болот. Ролдорго бөлүштүрүп окуп. 1,5 ай алар билишкен да жок ким кайсы ролду ойнорунчу, мындай интриганы кармап турдук да. Бул чыгарманы сахналаштырууга 3 айга жакын убакыт кеткен. Анда ырчылар актердук чеберчилик боюнча сабак алышкан. Көбүнчө эми театрлаштырылган болуп атпайбы азырчы. Биз үчүн ошол өзгөчөлүк болуп атат. Актерский мастерство 2 ай бизге сабак өтүштү. Колубуздан келишинче үйрөндүк. Албетте абдан бизге кызыктуу болуп атат. Актердук чеберчилик менен ырды, бийди кошо алып кеткен. Актерлук чеберчиликти өттүк, бийге бардым. Мен ошо ойлоп турмун, бийлейт экенмин деп, көрсөм мен бийлейт экенмин. Аябай таң калдым. Мындай айтканда, көрүнүктүү жеринде бийлейм, Акмарал менен чогуу бийлейм. Биздин Акмарал бий тобубуз бар. Бегимай, кайда жүрөсүң? Айылды аралап. Долбоордун автору жана жетекчиси эл артисти Кыргызбай Осмонов, либреттосун эл акыны Алуу Туткучев жазган. Ал эми башкы режиссеру Умар Кадыров жана Айнура Качкынбек кызы. Иния Тергешева, Руслан Бараненко, ЛТР Бишкек.